Туугандар, туугандар, баарыңыздарга мына ушундай суу жээгинен салам айтамын, кереметтүү тоонун койнунан. Жалпыңыздарга ассаламу алейкум! Жалпы биздин YouTube көрүүчүлөр, Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, алыста иштеп жүргөн мекендештер, амансыздарбы, туугандар? Өткөндө мен сиздерге айтканмын, буюрса, 3-4 күндүн арасында Москвага ноокаттын алмасы барат деп. Мынакей, буюрса, бүгүн мына ушул алмалар Ноокаттан, тактап айтканда, Ноокаттын Кара Таш деген айылынан Москвага жөнөп жатат. 3-октябрь 2024-жылы, эртең мененки саат 8ден 10 мүнөт өттү. Мынакей, туугандар, мына ушул Ноокаттын сочный, мощный алмасы. Буюрса, мынакей, караңыздар, ушул алмалар Ноокаттан Москвага жөнөп жаткан кези. Бүгүн түштөн кийин, буюрса, жолго чыгат мына ушул КамАЗда, туугандар. Андыктан группаларга сөзсүз түрдө бөлүшүңүздөр. Москвадагы кандай жора жолдош, тууган урук, классташтар, группалаштар жана башка группалар болсо, поделиться кылып коюңуздар сөзсүз түрдө. Анан дагы мына ушул астагы номерлерге байланышып, буюрса, Москвага азыр кайсыл жерге, кайсыл метрого барышы белгисиз болуп атат. Буюрса, ал дагы чечилет. Байланышып, кайсыл жака келдиң деп сүйлөшүп турсаңыздар болот. Болжол менен бир 4-5 күндүн аралыгында барып калат. Анан дагы баягындай магазин иштеткендер, кыргыздар, аяктагы биздин боордоштор, магазин иштеткендер, кафе иштеткендер, эгерде көбүрөөк алам дей турган болсо, ал скидка жагы дагы каралган, туугандар, скидка жагы дагы каралган. Мынакей, болжол менен, туугандар, мына алмаларды көрүңүздөрчү, болжол менен бир 12 тонна ашыгыраак экен, туугандар, 12 тонна ашыгыраак. Эми гана терилди, терилип эле жүктөлүп, мына корзинкаларга салынып, бүгүн жолго чыгып жаткан кези. Мынакей, туугандар, бул мынандай суунун боюнда, мына караңыздар. О, бул жайлоо, биякта тоонун астындагы алмалар. Мынакей, мына калган алмалар могул жакта турат. Мына ушундай суунун астындагы алмалар өтө суулуу, туугандар. Ноокаттын Кара Таш, эски Калилин айылынан, буюрса, бүгүн түштөн кийин жолго чыгат. Сөзсүз түрдө лайктан басып, группаларга жөнөтүп коюңуздар. Бүгүн жолго чыгып жаткан кези. Мына өзүмдүн досум алып чыгып кетти, туугандар. Номерлерге байланышабыз, сөзсүз түрдө скидка болот, туугандар, арзандатуучу, эгерде көбүрөөк алам дей турган болсоңуздар. Мына мен досубузга ак жол каалайбыз дагы. Буюрса, мынакей, байланышыңыздар. Көп көп алам дей турган болсоңуздар, баасы, туугандар, ошол жактан чечилет эмичи. Себеп дегенде, бул өзү алып кетип атат, эми баасыны ошол жака барып коет, ошол жагын туура түшүнөсүздөр. Мынакей, ак жол каалаңыздар, досум менен байланышып туруңуздар. Ноокаттын алмасы, буюрса, жакынкы күндөрү Москвада.